ВФ 58 Бурабай 23 турнирин алкагындагы 4-чү беттеш жана бул ирет 73 килограмм салмактагы беттеш кызыл бурчтагы 26 жаштагы казакстандык мушкерекен айта кетели. Анын Мухаммед Раджа Ахмедов, Мухаммед Раджанын бойунун узундугу 175 сантиметр, грэплинг боюнча өзүнүн өлкөсүнүн спорт чевери экен дагы айта кетели. Мына болгону 26 жаштагы спортчу жана анын каршылашы ким экен дагы албетте баарыбызга жакшы белгилүү, баарыбыз эле дароо биле койсо керек. Бул кыргызстандык спортчу Бүркүт деген кайманатын алып жүргөн Нурсултан Сайпидинов. Анын боюнун узундугу 175 сантиметр, 73 килограмм салмакта. Спорттогу жетишкендиктери Алаш Прайд боюнча Казакстанда өткөн белдештин жеңүүчүсү жана грэплинг боюнча өлкө чемпиону дагы катышканын эсиңиздерге салабыз. Ошондой эле самбонун уруш түрү боюнча Кыргыз Республикасынын спорт чевери Бүркүт атка конгон Нурсултан Сайпидинов Жалал Абад облусунун Нокен районунун тургуну экени дагы эсиңиздерге салалы. Нурсултан профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп 2 жеңишке жеткен, 1 ирет жеңилүү узасын тарткан. Демек биздин спортчунун WF Pro Fight тактап айтканда Кулат Уертаймаш боюнча жана негизи эле мына ошол спорттук баскычында жакшы эле жетишкендиктерге жеткен. Демек бүгүнкү беттеште дагы жеңишке жетсе албетте биздин мына ушул өлкөбүз үчүн дагы бир сүйүнүчтүү кубанычтуу кабар болот деген толук ишеним бар. Анда эмесе кыргызстандык жана казакстандык мушкерлердин ортосундагы беттеш орун алып баштады жана мына башталганда эле эми эки спортчу тең бири бирине көздөй мына жулкунуп булкунуп кирип барганын көрүүгө болот. Ал эми биздин спортчунун Бүркүт деген кайманаты бар экенин дагы баарыбыз билип алдык. Демек Бүркүттөй бир шамдагайлык менен, Бүркүттөй бир чапчып алуу менен, Бүркүттөй бир ылдамдык соккулары менен, Бүркүттөй бир өзүнүн аракеттери менен өзүн жакшы жагынан көрсөтө алат деген ишеним бар. Демек мына мынтип эми беттештин башталганда эле спортчулардын ортосуна күрөш жана бул жерде спортчулардын бири бирин көздөй аракеттери оңдон чыкты. Азырынча кайсыл спортчуга жеңиш жакыныраагы дагы белгисиз, айтуу дагы кыйын, болжолдоо дагы кыйын. Демек учурда кыргызстандык спортчу ыңгайлуу бир позицияда турганын гана ишенимдүү түрдө айта алабыз. Мына кара түстөгү спорттук шорта кийген бул биздин спортчу жана бул жерде эми Казакстандын каршылашын моунтуу ыкмасы менен жеңүүгө аракетин көрүп, бирок анын астында жаткан спортчу дагы жөн гана багынбасын, жөн гана мына ушул жерди таптап багынбербесин, бул жака намыс үчүн, чыныгы беттеш үчүн келгенин далилдеп өзүнүн аракетин көрүп десек болот. Мына Бүркүт тактап айтканда Нурсултан үстүнкү ыңгайлуу позицияда жана дагы бир ирет мына ошол өзүнүн каршылашына караганда көбүрөөк сокку узатып аны бир кандайдыр психологиялык жактан дагы эми жеңүүгө жакындап калганын көрдүк. Жана бир ирет муунтуу ыкмасына мүмкүнчүлүк бар эле, бирок аны көздөбөй мына ошол таза соккулар менен гана жеңүүгө жетүүнү көздөгөн, бирок эч кандай пайда, эч кандай жыйынтык чыккан жок. Спортчулардын аракеттери дагы экөөнү тең мына бири бирине чоң бир ашыгуу менен соккон соккуларын дагы байкоого болот. Жана эми треугольник ыкмасы менен казакстандык спортчуну жакшы мунтуп алган, бирок бул жерде эми өтө эле бир туура эмес абалда кармап турат десек болот. Жана казакстандык спортчу дагы эми өзүнүн каршылашын көздөй соккуларын жолдоп жаткан учуру жана ооба мынтип биздин спортчубуз эми өзүнүн атаандашынын үстүнөн мыкты бир жеңишке жетти. Албетте треугольникке алып койду. Демек биздин спортчу дагы өзүнүн мына ушул
чыныгы спорттун чебер экенин бекерден ошол самон уруштуру боюнча биздин өлкөнүн спорт чебер экенин же болсо Казакстанда өткөн Алаш Прайд беттешинин дагы жеңиш эмес экенин далилдеп коелу десек болот. Нурсултан Сайфидиновду жеңиш менен куттуктайбыз жана кыргыздын бүркүтү деп алкыш айтып мактап кетсек дагы болот. Жана бул жерде эми калыстардын албетте жеңишчүсүн ким экенин баарыбыз Нурсултан Сайфидинов экенин билдик. Калыстар дагы аны жар салды. Мына спортчуларга кызыктыруучу сыйлыктарын тапшырды. Демек спортчулардын мындан кийинки беттештерине дагы биз ийгилик кыла кетели. Албетте мына ушинтип өзү 8 бурчтуу рингке чыгып өзүнүн өнөрлөрүн өзүнүн күчүн сыноо ар бир эле адамдын колунан келе бербейт. Демек мындай жетишкендиктер менен дагы баардык спортчуларды аракети менен куттуктайбыз. Жана кайтылоодон кийин 5-чи беттешке көңүл бурмакчыбыз. Ал жерде 57 кг салмактагы беттеш орун алмакчы.